Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, саяпкерлер, жылкы сүйүүчүлөр, жылкы ышкыбаздары! Амансыздарбы? Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Таш айыл өкмөтүндө турабыз бүгүн. Экранды байкап туруңуздар, мына атырылган капкара ат сатууга чыгат экен эмлекеден. Ушул ат тууралуу сиздерге бүгүн маалыматын алып жеткирип өтөбүз. Лайк басып коюңуздар ат бакканга, чабандезге, ошондой эле мына кара атка. Сиздерге эми ушул аттын кеңири маалыматын алабыз, жеткирип, ээсине суроолор беребиз, болушунча сиздерге жеткирип өтөбүз. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар болсун. Бүгүн 20 мына көрүңүздөр, ат күлүк экен, жаныбар. Мына көрдүңүздөр аттын күлүктүгүн. Эми ээсине суроолорду беребиз, сиздерге жеткирип өтөбүз. Эмил ака, ассалому алейкум! Кандайсыз, ака? Ден соолуктар жакшыбы? Мына чакырган экенсиз, келип калдык. Тынч, кудайга шүгүр. Бул атыңыз, жаныбар, ордунда турбайт го. Бул камчы көрбөй атам да мен колуңузда че-то. Жок, камчысыз эле любой. Бутуңузда дагы, колуңузда дагы камчы көрбөдүм. Камчысыз эле ошончолукпу? Камчысыз эле алат, любой нерсени алат. Бул атка камчы уруп койсоң, анда балада калып кеткидей экенсиң да, токтото албай. Ордунда турбай иш берет. Жоон жол, жоон экен ата, мына көкүрөктөрү да келишкен. Эми аттын жашынан баштайлычы, Эмил ака, жашын айтыңчы. Жашы 2 асый деп калабы, 5 жашар да. 2 асый, 5 жашар. Ооба. Бул эми породасы кандай болуп калат аттын? Породасы ушу Бишкектен келген. Бишкектен алып келингенби? Келинген. А, мындай тавросы дагы бар экен, а? Тавролору дагы бар. Тавролору бар экен. Жылы. Так. Токтоңчу азыр, мына тавролорун жакын. Бул токтойбу? 10 17, ошондо 2017 экен, а? Катар номери 10 же конзавод номери 10 17. 17, ооба. Бул атка путу, колу кандай эми? Таза. Жеп ичиштери аттын. Ден соолугу, жеп ичи да айыбы жок. Айыбы жокпу Айыбы аттын? жок. Эч айыбы жок. Так, аттын бою канча чыгып калат, бою? Бою 65 менен 60тын ортосу чыгат да. 60, 65тин ортосу чыгат, а? Аха. 60, 65тин аралыгында, Бишкектен конзаводдон алынган дедиңиз. Эми аттын улагына токтолбойлу, улагы кандай? Улагы бар, сорундары бар. Сорундары барбы? Жакшы сорундары бар. Мына көтөрмөдөн Дайко палбан чабат. Дайко десе. Кыргыз атадан Дайко палбан. Эми мен тааныйм, тааныгандар болсо керек. Дайко чабат. Дайко- Постоянный улактарда. Дайко палбан чапкан кара ат ушул экен да, жаныбар. Кара куш по кличке. Кличкасы? Кара куш. Кара куш экен кайман аты. Дайыр. Жалгыз Дайыр ошол эле чабабы же башка палбандар дагы чабып жүрөбү? Дайыр, Үсөн, Умар, ушулар чабат. Дайыр, Үсөн, Умар. Умар палбан өзүңүздөрдөн. Ооба. Ондо сиз бүт эле палбандарды айтып атасыз. Торпок улак, аламан улакка чапкан палбандарды айтып атасыз да, аламанга салынабы ат? Салынып, кыш ичи чабылды. Кыш ичи чабылды. Кыш ичи чабылды. 1-2 айдан бери аз маз даманып калып, курсактарды салып алды. Азыр эми улак сезон кеткенине, мына орозо түшкөнүнө да бир ай болуп атат. Улак сезон. Одан мурун 15 күн болсо, 1 ай, 1,5 айдан бери ордуда 40 күн болуп калыптыр да ордунда туруп калгандан да. Аттын ошондо мындайча айтканда, тарс тарс айтканда, улагы таамай, гарантия экен да мындай. Улагы таамай. Жооп бересиз улагына. Жооп берем улагы. Чабып. Ишеничтүү ат издегендерге. Чыгыштары, атты уруштары кандай эми мунун? Бар жогу жайда. Үйүрү кандай экен аттын? Үйүргө коюлбады. Коюлбады. Бирок койсо болгудай, э? Койсо болот. Колунда только ушу тайдан бери колдо жүр. Кара куш дедиңиз, э, кайман атыны? Кайман аты кара куш экен. Да, бурунчу мындай соруларын да наракка бура берейин. Эми Эмил ака, мындай бурбайсызбы? Поворотун көрбөйлүбү аттын? Поворот кандай экен? Эки жакка. Айдаңчы, бир кое бериңчи. Мына, көрүңүздөр атты. Күлүк деп ушул атты айтат жаныбар. Акыйкатта кара куш экен, мынакей. Учат го жаныбар. Камерага эмилешпей кетти го. Кара кушту байкаңыздар, баа бересиздер, туугандар. Улака таамай ат издегендер алып каласыздар. Азыр ээсинин номерин калтырып өтөмүн. Кеңири маалыматты ээсинен аласыздар. Эми токтотуң. Атка көз тийбесин, машалла. Бул кара куштун баасыны канча дейсиз? Баасына токтолбойлубу эми? Баасына 5000 кеми бар. 5000 доллар кеми болот. Кеми болот. 5000 доллар кеми болот экен мына кара кушту, достор. Жылкы сүйүүчүлөр, долларга сүйлөшөсүздөр. Андыктан эми ээсинин номерин айтып өтөбүз. Эмлекенин номерин айтып өтсөк. 772 менен. 72. +996 772 менен 750 777. 750 777 номери менен байланыша бересиздер. Лайк басып коюңуздар. Мына балбандар чапкан кара кушту колдон чыгарып жибербеңиздер, мына, туугандар. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр.